Менин суроом. Көпчүлүк эле учурда угуп жүрөбүз. Бейиште жана дозокто адамдар кантип жүрөт? Мынтип жүрөт, антип жүрөт дешет. Ошондо учурда бейиште адамдар жүрүшөбү? А. Мындай турганда. Уйдатлил. Жаннат жаннат жаралган. Бүгүнкү күнү бар. Бейиш бүгүнкү күнү жаралган бар. Биздин акыйда ишенимибиз боюнча. А, Ханафи мазхабындагы биздеги Матуриди акыйдасы боюнча мынакет туугандар, Ахлы Сүннәт вал Жамаат айтат, бейиш дагы бар, дозок дагы бар, экөө тең жаралган, бирок таяр азыр кире элек эч ким. Бейишке дагы, дозокко да кире элек. Бейишке дозокко качан кирет? Кыяматтан кийин кирет. Так, кыяматка чейин аз каякта. Барзахта. Не деген алам бар? Барзах аламы бар. Alami arvah, alami butuni ummahat, alami dünya, alami barzah, alami kıyamette beş alam var. Biz ikonun öttük, iko aldı da üçüncüsündeyiz. Biz geçeyinki ata babalarımız kançası öttü, paygambarlar kançası öttü, adam aleyhisselamdan beri tartıp, bardığı barzahta. Bu degeni, gövünce biz kabırda dep koyuyoruz, kabırda dep koyuyoruz. Bunday gövünce kabırga koyulganın sebebinin. Бирок каршыкыр жеп кеткенде, океанга чөгүп кеткенде, асманда өрттөнүп күлүп алып жерге коюлбай калганда алар каякта эле? Бардыгы барзакта. Бирок кээ бирлер анча-мынчасы мисалы, арстандын ичинде болушу мүмкүн. Башкасыга тыяк-бияктарда. Бирок ошон үчүн барзак деп коет, барзак парда деген сөз. Бу дүйнө менен ахиреттин ортосунда парда болгон ошол ааламды барзак деп коет. Азыр мына суроомузга мындай, ушу күнгө чейин бейиште жүрөт, дозокто жүрөт, бейиште болсун, дозокто болсун дегендердин бардыгы барзакта, барзакта. Бейиштин таасирлери бар, дозоктун таасирлери бар. Түшүнүңүздөр, пайгамбарыбыз ошон үчүн айткан, ким өлсө ага кыямат башталды деген. Кыямат азыр баштала элек. Бирок канча туугандарыбыз өлүп калды, ага кыямат башталды. Биз дагы өлсөк, бизге кыямат башталат. Мынандай. Демек азыркылардагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: кабыр бейиштин бакчаларынан бир бакча же дозоктун чукурларынан бир чукур. Буну үймөк топурак деп ойлобогула деген. Демек, бирок о бейишке дозокко кире элек го, кандай? Десеңиз, сиз азыр бизде устук кан тартабыз кара сууда. Ошого чейин киши чайпай, нампан алып келет да. Бирок негизги аш келе элек азырчы. Менюда негизги аш келе элек. Кодум негизги бейиш келе элек. Ошо бейишке чейин бейишке кире турган адамдын ушу башталгычтары, рахаттары кабырда баштала берет. Дозокко бара турган адамдын азабы кабырда баштала берет кичинеден. Түшүнүктүбү? А, негизгиси келе элек. Ошон үчүн иншалла бул жерде дагы мен силерге бир нерсени кошумча айтып кетейин. Бул дүйнөдө ар бир адам жан, жан жана денеден турат да. Бирок рахаттанганда дене рахаттанат негиз болуп. Рух рахаттанат ээрчип. Азапталганда да, кыйналгандачы дене кыйналат негиз болуп аслан. А рух азапталат, азап чегет табаан. Аркасынан ээрчип. Барзакта андай эмес. Барзакта рахаттанган негизи рух болот. Дене артынан ээрчип кичине кичине. Азапталган рух болот жан дүйнө. А дене аркасынан ээрчип кичине кичине. А кыяматта дене менен рух чогуу азапталат, чогуу рахаттанат. Түшүнүктүбү? А, анан жиндер бейиш тозокко киришеби? Алар жөнүндө көп укпайбыз го. Чоң рахмат. Машалла, жакшы суроо бердиңиз. Жиндер боюнча. Жиндер мукаллаф. Жиндер мукаллаф дегени бул инсандарга окшош эле ибадат үчүн жаралган. Жоопкерчилик буларга акыл берген Алла Таала. Жиндерге да акыл берген. Кимге акыл берсе Алла Субханаху ва Таала ал жин менен инсанды Куранда айтат: "Ва ма халактул жинна вал инса илля лиабудун" ибадат үчүн жаратканбыз деп. А айвандарды ибадат үчүн жараткан жок, бизди айткан жок. Эмне үчүн? Буларга акыл берилген эмес да? А жиндерге да. Бирок бир инсандын бейиш дозокко киргени чечкимдүү бул. Жиндердин киреби, кирбейби талаш.
Beyişke dozoqa girüüsü oyunca alımların ortasında talaş var. Geberler aytat, bular giret deyit, geberler aytat, girveyt deyip. Cinder oyunca şunda. Çoğun atamda dünyadan dal uşul günü kaytıp kaçıp olgan atama dua kılıp koysanız. Mer barın çoğu bay aytkanda dua kılaylı. Tuğandar atay, enjene tağ atay, enen barına kuda kalası çoğu dua kılaylı. Bu dua ken ha? Жылдык өткөрүү үчүн 100 000 сом, 150 000 сом чыгыш, чыгым кетип жатат. Жылдыкты үйдө өткөрбөй эле ошол кеткен чыгымды мечитке же болбосо айылыбызда жетим жесирлерге, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берейин деп жатам. Ушуга кандай карайсыз? Өтө жакшы карайм, өтө туура чечим кабыл алыпсыз. Жөндөн жөн эле жылдык деп биз эми адатта көп салып алдык. Мен да суранычым ушул эле, мурда деле суранып жүргөнмүн туугандар. Ушу жамааттын, ушу мечиттин жамааты бар. Ким ушундай эле аш бергиси келсе, ушу кеңешке салсын. Ушул жерде мечитте ойлонуп туруп, эй тууган, айерде бизде азыр суу чыгарыш керек болуп атат. Жол оңдош керек болуп атат. Мынан жерге деп, ошол дагы жылдыктан көбүрөөк сооп аласыз, мына мен айтайын сизге. Ушу жылкы союп, тамак аш бергенден көбүрөөк сооп аласыз. Sadakayı cariyanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jılkı soyupuna jıldık ötközünde degen jeri jok. Albette tıyısı dağı jok. Kılsanız dele olat, kılbasanız dele. A birok mınal jerge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mına soğup durgu. Kim misal oşol jıldık ötközünde mınal dedi 100 bin son, 150 bin son go. Maşallah öte çoğun iş bulat. Oşoğa atağınızga, çoğun atağınızga, apağınızga, tayin et, ayetağınızga. Kim göz jumgan bolsa, markumga. Bir jakşı ışınday sadakayı cariya. Elge paydası tiyat durgan, derse kılat durgan bolsanız. Kuda kalasa, oşol yerden kança el paydalansa, bardığı soğuğu, siz kimge niyet kılsanız oşola gete öğret taksır. Öte jakşı emin aittiğiniz buyursa. Mümkün jarıktı kıl koyosu buna aylığınızlarga. Mümkün da oşol aylı muhtajdın, aylıktar özleri bilette bardığı aytatta. Balalı bolboy jattık ele, bata verip koyunuz. Kuda kalsa, bağırınızlarga bata veriyoruz. Allah Ta'ala misalik prezentlerdi versin barıza. Dükönlerde toğuktun etlerin adal dep satışak. Kayaktığı dep sorasan Ukrayna'nıkı dep atışat. Başında biri Bismillah Allahu Akbar dep aytat deyit. Anan stanoktor soyup baştayt eken. Munu kim adal dep aytı desem damınalar fatva çıkargan dep aytıştı. Uşul tora, tora emes. Her birinde birden, her birinde Bismillah Allahu Akbar iş gerek. Bir cevap Bismillah Allahu Akbar dep koyup anan min tok soyup koyup getirip al, abol boyuttu. Andai bol boy. Daha maşina menen dagı bismillah, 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 bismillah deyip kasetaga zapis kılıp aytırtı versen an bol boy. Misalı bunday da, buna imam damılavuz koy soyup atat, men bul jakta bismillah, Allahu Akbar deyip bul aytkan jok. Adal bol boy kaldı. Bıçak kimnin kolunda? Oşol tili menen ayış kerek bismillah deyip. Oşonda adal bolot tugan. Amına tuoktu kayakta ne? Ошон үчүн жөн эле карасууну мурда птица фабрикасы бар эле эмне эле кылгансыңар билбейм. Ошону эле жандандырып жегениңиз да жакшы болот эле да. А тим более Украина койгула э туугандар э. Айгада тияктан атайы күбөлүк бериле турган болсо анда бөлөк кеп. Анда бөлөк кеп. Өзгөчө мен силерге суранарым тооктон эти аттанайлы. Мал эти дагы жан бир канча неме бар тооктугунда бүгүнкү күндө өтө көңүл бурушпайт да. Муздаганы İşenim sizlik görürük de. Bakın mı? Tak. Ayalım kedi al sırap katı oruyd. Oşol uçurda tayamı kılıp okusa bolov. Dara dalganga alım jetpeyt de. Karanızlar. Eğer oşon çalığı ile dengelde olsa bolov. Biro hatta bir bol oldu degen de bir yolu farız dat kalgan kuş jete. Algan day farız. Kişe su aldınız. Boldu. Koldu mınday kıldınız, mınday kıldınız. Başka mıntıp koydunuz. Eki ut birden juganga. Birden ile juganga kuş jetse tayamımga ruhsat emes. Eger de oşol birden juganga dağı su ziyan jetse jese oşoğa da al sırap kalsa anda tayamı. Anı karap görünüz. Ya. Ana men köbünçe aytam da bir kapa olup ola. Men mınday dep aytam. 100 dolar bersen 100 dolar bersen Darat menen bir жолу farz atkarap atkarbay. Эгер аткарса таямым жүрбөйт анда. Я. Мынанда өзүңүзгө суроо берип көрсөк болот да. Ага ал деңгээлге Кудай менен Аллах шыпа берсин.
Бирок ошон үчүн шариатыбыз албетте жеңил, бирок жеңилдиктин дагы өзүнүн акырын чеги бар. Толук сүннөтүн аткара албай атасызбы? Болбоду фарз аткара аласызбы? Жок. А, мейли анда таямын коюп өтөт да. Дароо эле башынан эле өтүп кетпейт да, жүгүрүп эле. Башка бирөө жардам берип койду. Болот. Мынакей. Дагы азыр кошумча кылып жакшы айтты. Өзү ала албайт. Өзү ала албайт. Сиз бетин жууп бериңиз. Сиз колун жууп бериңиз. Башына мас тартып коюңуз. Бутун жууп бериңиз. Соуп да калас. Тиги алхамдулиллах. А суу бар эле да. Суу бар эле да. Мынакей. Туура айттыңыз сиз кошумча. Алла ыраазы болсун. Так. Эмне үчүн намаздардын зам сүрөлөрүндө бисмилла айтылбайт? Жана эмнеге бисмилла купия айтылат? Билбейм. Бисмиллахиррахманиррахим дейбиз. Амин деп калганы бисмилла айтпай кете берет. Бисмилла бул жерде туугандар бизде деле мазхабыбызда ихтилаф бар. Бисмилланы айтса деле болот, айтпаса деле болот депчи. Бир ханафи мазхабта биздеги фатва, биз бир жолу башында ракаатка турганда бисмилланы айтабыз, фатиханы айтабыз, амин деп андан кийин бисмилласы жок эле зам сүрөнү кошобуз. Пайгамбарыбыз ушундай кылган. Ошол хадисти карманганбыз. Эмне үчүн купия? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам купия айткан, ошон үчүн купия айтабыз. Макулбу? Даарат кагаздарында ИП Абдурахманов, Разаков деген жазуулар бар. Аллахтын аттары ажатканада ушул жазуулар менен жатканын кандай болот? Жакшы болбойт. Эми албетте Абдурахман деп арабча жазылып, Разак деп арабча жазылса, анда күнөө болот туугандар. А бирок мынанда биздин орус тамгалары менен кыргыз тамгалары менен жазса адепсиздик болот, күнөө болбойт. Мага коюп атамбы? Так, сизден сураганчы бир уул бир кыздарыбыз ошого дуба кылып, Кудай кааласа иншаалла чогуу дуба кылабыз азыр буюрса баарыңыздарга. Так, устаз, текеберчилик, көрө албастык, ичи тарлыктан кандай арылабыз? Текеберлик, көрө албастык, ичи тарлыктан кандай арылабыз? Аллаху акбар. Бунун үчүн өлүмдү эстеш керек. Өлүмдү эстегенден өлүмдөн өткөн насаат тазалай турган жок да. Анан пайгамбарыбыздын хадистерин көбүрөөк айтыш керек. Өзүбүздүн нафсибизди сындырыш үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, бул адам нафсинен текеберленет, көрө албастык кылат да. Нафсиңердин кумарын сындыра турган өлүмдү көп эстегиле деп пайгамбарыбыз айтты. Ошон үчүн өлүк жууш керек, ажытканы жууш керек. Кимге ошо текеберлик кылып аткан болсоңуз, ошонун кызматын кылыш керек. Алла Тааладан анан дуа кылыш керек. Я Алла, пайгамбарың айтыптыр, кимдин жүрөгүндө кыпындай барабар текеберлик болсо, бейиштин жытын жыттабайт дептир. Я Алла, мен жүрөгүмдү текеберликтен тазалачы деп дуа кылыш керек. Башкаларга даават кылыш керек. Эмне деп? Текеберликтин кесепети, көрө албастыктын кесепети, жамандыгын айта берсек, өзүбүздүн дагы тилибиз менен айтканыбыз жүрөгүбүз таасирленет дагы. Кудай кааласа текеберликти таштаганга, көрө албастыкты таштаганга бизге жеңил болот. Тамла мен намаз окуйм, бирок апамдын какшыктап сүйлөгөн сөзүнө чыдабай каяша айтам, кээде кыйкырам. Апам көп какшытат. Ахиретим эмне болот? Мындай. Өзү какшыттабаш керек эле, мейли, бирок апаңызгачы кызмат кылып, массаж кылып, буту колун башын массаж кылып, анан кийин мындай кыйкырбаңыз дагы, кайыш айтпай эле, ошол учурда апа, көп какшыттабасаңыз, менин көңүлүм ооруп калат экен деп айтып коесуз. Көңүлү көтөрүлгөндөй эле. Анан дагы эле какшыта берсе эчтеке болбойт. Сабыр кылып коюңуз, карылык деп коюңуз. Сиздин апаңыз, сиздин сабырыңызга сизге сооп берилет. Кыйкырганыңызда күнөө жазылат. Кайша айтканыңызда күнөө жазылат. Ошон үчүн баары бир апа, эмне болгондо да эне кандай кылса дагы сиз сабыр кылып коюңуз. Эч иншаалла кулактан биякта өткөзүп коерсиз. Ар бир сөзүн эле алып алып эле ойлоно берип эле анан өзүңүздү кыйнабаңыз. Сакалды коюп, сүннөттү кийип, адамдарды алдап касам дейби? Адамдарды алдап коюп жатышат. Адамдарды алдап коюп жатышат. Ар бир сөзүндө Алла деп сүйлөшөт. Ушуларга насаатыңызды айтып койсоңуз, урматтоо менен дейт. Туугандар, динибиздин
кандай сакал коюу, сүннөт кийүү, сырткы көрүнүшү негизги баалуулук ички. Ошон үчүн иншалла мына жердеги азыр кантип бул иншалла алдайт адамдарды. Мындай караңыз да, бир жагынан сооп алам деп сакал коюп сүннөт кийип жүрүшөт, экинчи жагынан алдап күнөө алып атат. Алланын наанатын алып атат. Лаанатуллахи алал кадибин, жалганчыларга Алланын наанаты болсун деген. Ошон үчүн иншалла биз мындайларды биз ойлойбуз, что бул иманы дагы эле бекемделе элек. Бул мүнөзү ондон элек пайгамбарыбыз үч нерседен пана тилеген эле. Жаман амалдан, жаман мүнөздөн, жаман каалоодон. Биз да Алла Тааладан сурайлы, э Алла, жаман мүнөздөн, жаман амалдардан, жаман каалоолордон сактагын деп дуа кылайлы. Албетте эми мурага да иншалла сиз эми көп деме кылабыз, буну кайрага даават кылыңыз. Барып оңолот экен, мен силерге айтайын, ибадатка мынчада иман жетиштүү. Мамилеге моундай иман керек. Мына мамилелери сөзүн алат. Адеп ахлакка мындай мамилеге иман керек. Бийликке моундай иман керек. Адамдардын тагдырын чечиш үчүн. Тияка бияка тартпай, Алла Тааланын өкүм карашына жөнөкөй нерсе эмес ал. Ошон үчүн аракет кылайын. Да. Биздин айылга келиңизге кош келипсиз, так устаз. Менин жашым 16-да, мага акыл насаат айтыңыз ар дайым. Мен ар дайым аны жүрөгүмдө сактап, ага амал кылып жүрөйүн дейт. Субханалла. Акыл насаат Куран-ы Каримден өткөн акыл насаат жок да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга бирөө келип айтты. Я Расулалла. Айзни ва аужис. Мага насаат айтыңызчы, бирок кыскарак болсун дейт. Кыска нуска. Пайгамбарыбыз мындай деди. Ида кумта фи салатик фасалли салата муаддиин. Качан сен намазга турсаң, коштошуу намазын окугун деди. Мына сага насаат, баарыбызга насаат. Коштошуу намаз качан бир күндө 5 жолу, 5 жолу өлүмдү эстей турган болсоңуз, билесиз бунун намазы кандай болот? Бул каяктан бирөөнү алдап отурсуң? Качан такебелен көрө албастыксың? Эгерде азыр ушул намаздан коштошуу намаз багымдатка мен жетемби жетпеймби деп отурса. Ошон үчүн өлүмдү эстеген намаз эң чырайлуу намаз. Жөндөн жөн эле эмес болчу. Чоң насаат да биз баарыбызга. Сизден сураныч так, уулум. Кудайдын жолунда 5 убакыт намаз окуп, 5 жылдан бери соопчулук ар дайым иш кылат. 4 кызы бар, өзүңүз баш болуп, жамаат менен уулду болушуна дуа кылыңыз. Куда кааласа дуа кылабыз. Алла Таала иншаалла баарыңызга барака болсун. Да чогуу дуа кылабыз. Биздин бир суранычы бар. Биз бир инибиз 3 айдан бери күнөөсүз түрмөдө отурат. Ушул ай ичи чечүүсүн соту болот эле. Жамаат менен дуа кылыңыздар. Маазыр дуа кылып берели. Да. Устаз бир адамдар үйбүлөбүз менен Алла ыраазы болсун. Жакшы көрөбүз да, устаз. Сырткы өлкөлөрдөн келип жаткан товарлардын растаможка болгону бар, болбогону бар. Растаможка болбогон жер жемиш кийим кечелер бизге канчалык тең келди халал. Жер жемиш кийим кечелер растаможка болбогон канчалык тең келди халал. Так, шарият кандай жооп берет? Алла ыраазы болсун. Мынага жооп берейин туган. Биз мамлекетпиз. Мамлекеттин мыйзамын сыйлоо шариаттын талабы. Мамлекеттин мыйзамын сыйлоо шариатка каршы келбеген. Бул шариаттын талабы. Мисалы, светофор коюп турган жерде кызыл күйдү. Мамлекеттин талабы шариатка ылайыктуу. Баш ийүү важип болот ушундай учурларда. Куддум ушундай эле мамлекет өзүнүн элин ушуларга бир рахат жетсин, туура жетсин, байлар мамлекетке растаможка кылып акча төлөсүн. Ошолор аркылуу пенсиялар, ошолор аркылуу врачтарга, мугалим жана башкаларга, кары картаңдарга барык нерселер берилет десе, аны туура эмес жол менен алып келген болбойт таксырлар. Растаможка кылыш керек аны. Эми сизге бизге күмөн да. Мына суу растаможка менен келдиби же растаможкасыз? Же мына ошо кол арчы ушу растаможка менен келдиби? Ага мен жооптуу эмесмин. Сиз жакшы күмөндү алып, ал иштете бериңиз, сизге халал. Сиз акчага сатып алдыңыз, акчага алдыңыз болду. Анан нар жагында биздин мамлекетке кандай растаможка менен келди? Бирок эгерде сиз билсеңиз, ушул машина растаможкасыз келдиби, аны албаңыз. Бизде мындай.
Siz bilseniz uğurluk menen geldi. Kurban aytka oşol koydu alıp soysan bolo mu? Menen şunu soru verbeyiz mi? Uğurdap gelgen koy. Men bilem. Uşunu kurbançılıkka soysa bolboy etken. Kurbançılıkka soysa bolboy etken. Doğan kuttum şunda öyle. Bu ne mi? Bu bolboy etken. Uğurluk oldu. Misali men bilem. Buna telefon 10.000 son. Birok bana 1000 son bir ap geldi de ye. Sırazı alıp toktu. Eğer de bunu gümönüm göpçülüğü uğurluk getirdi tabi. Bu sizge adalayma salganda. Koyup koyam. Eğer de cön öyle biz her birini teriştirgen kadar akında mı yok? Birok bu zarıl işin bu başında mümkün arzan satkan kaç? Anday olsa alıveriniz. Birok uğurluk ekeni bilseniz bilmeseniz de gümönümüzün göpçülüğü 51% olsa anda almayız. Oşunda el azıqa sizin arasında boşka olmaman tavar, yol olsa yer cemiş, siz bile duran olsanız oşol joldu, bu arasında boşka siz bir otaklarınızdan dönülmek. Anda almayın olmalısınız. Namazımızlar kança da? Vakit oldu mu? Anda biz Kuda kalasa dua kıla turuşuyoruz. Da sorumuzlar var mı? Hazır, kıska. Kreditke telefon alsa bala olmalı. Kreditke telefon. Eğer de İslam prinsip karjılı olsa, oşular eski alına turgan olsa, bolot. Bakıl bu? Dağı başka? Kurbanlık boyunca. Bir adamın karısı var, oşal sunmanı, oşal kurbanlık vaxtında bir albayt da var, al sunmanı şey. Kinçirek benim de otat. Bolot. Bolot. Kurbanlık adağı, misali, hazır bugünkü günde, menin aylığım tiyatçı olsa, birgü olup, akça berdim, al kaytarış gerek de. Bana vacib öyle durup, uçlu uçurda benim akçam yok. Ben moldakilerden akça alayım da karızga, kurbanlık çalıyoruz. Karızga kurbanlık çalsanız bolot. Uşunca olup kaldı, kurbançılık boyunca aydık o en tuğandar. Biri münake bugün kurbançılık aldı. Yerdeki kardal gelip kaldı. İkisi köp bereyin alayın deyip, satsa o da o bol boyu. En jakşı o, beni satpaş gerek. O satsa da aram emes de. Misal ben hazır 15 bin somga koy aldım da 20 bin somga satıp verdim. Birok şeriat bana buyruk beret. 5 bin som payda çıtırı o, sadaka kılıyoruz taksır deyip. Ne deyip? Sadaka kılıyoruz, başka koy da aldır. Kurbançılıkka koy aldınız, ölüp kaldı. Ne kılas? Dağı alas. Eğer de mümkünçülüğünüz var mı? Manake. Kurbançılık benim bizdeki kimge vacip olup degende, zeket kimge vacip olup, ekonomik ayrıması var da. Alganday. Misali zekette bir yıl aylangandan kim beres de kurbançılıkta yok. Şu Zilhicce ayının 10 gününde size mümkünçülük pop kaldı bu. Kurbançılık az. Ana göğünçe bize kurbançılık kılganda uğu alınızlar. Aşperevizlerden bardığı buna kurbançılıkta kılsın. Çoğun atağınızga, tay atağınızga, bir tuğanınızga kim göz cümk etti mi? Oşuğu soğuk olsun deseniz kurban ayt da kurbançılık kılınız adına. Dağı bir veçerelerle veriniz. Buna kez soğuk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özün cüvaylarından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin adından da kurbancılık belirtiler. Çünkü siz biz dağı tuğandan öz yüzden atımızdan dağı kimde mümkünçülük olsa Peygamber uzun adından kıl koysak dağı öte soğuktu. O şunda öyle sizin balagatka tola elek bir mesele var. Balagatka tola elek baldarınız var. Eğer de mümkünçülüğünüz olsa o şunların adından da kurbancılık koysanız öte soğuktu. Değil mi? Daha bir meselene göğünce, az el arasında uşuğa bir kapar, koş gönülde. Kurbançılık uşu bir üyde, bir atasayla kılış gerek de. Tohtu, ayalı dağı bayda. Ayalın dağı altın, gümüş, giyim, derselerin bardığı sanasan, kurbançılık vacip olup da, alar iki kurbançılık sanır. Atası özünce, apası özünce. Eğer de kızı baldarı dağı, oşalar o da baylığı cidken bolsa, alar özünce. Akıllı o. Başka? Aha. Az tavukların göğüyle oğurganlara bağlı olur. Hatta suda yürgen bakalar var. Oşağı çorbasını kaynatıp verip tartıp ne olur? Oşağı ne olur? Şafii mezhapta su baka adal. Şafii mezhapta. Allah da Ehl-i Sünnet vel Cemaat. Hanafi mezhapta sudağı nerselerden balıktan başkası aram. Biz su bakalarga fatva mınday. Su bakanın çorbası cegenge tiyak biyak bol boy. Bu aram bizde. Kurgaktın bakası olsun, suunun bakası olsun, ayrıması yok bizde. Aram. Makul bu. Eğer de taptakır bunun şıpası tavulmaya kalsa, birinci şart. Adaldan şıpa tappaya kaldı.
Экинчиси, врач профессионал кыйын менмин деген айтса, ушу менен гана болот. Бирде мындай-мындай деп, буну оорусуна дары ушул эле. Будан башка жок десе, ошондо гана уруксат шарияты. Ага чейин уруксат эмес. Кредит боюнча. Ал адамдарга машина берилет экен, үй берилет экен. Ошон 5 жылга, 10 жылга жатты. 4 миллиондо, кийин 4-5 миллионду берет дей. Ошол кандай болот? Жакшы туугандар, мындай. Бүгүнкү күндө азыр мына квартираларды, үйлөрдү, ошондо банк сатып берет да сизгечи. Канча? 5 жылга. Бирок мынчага алды, үстүнө мынча үстөмдү кошту дебейт. Айтат, мына 100 000 50 000 доллар деп коёюн. 50 000 долларга үй сатып алдагы ушуну 5 жылда, 10 жылда төлөп бересиң. Адал. А эгер да мындай десе, өзү бул үй 40 000 эле доллар. 5 жыл, 10 жылда анын үстөмү, үстүндө проценти 10 000 доллар. Ошентип 50 000 доллар дей турган болсо болбой калат. Башынан эле банк айтсын. Биздики мынча үстүндө мынча дебейли. Бая кыргызча эле айтып коймосчу. Канча? 50 000 доллар. Болду. 50 000 долларды 5 жылга бөлүп берсин дагы жашай бериңиз бул адам. А баягындай кыла турган болсо болбой калат. Ошончо башында бир соода менен кылсын. А? Да. Мен түш көрдүм, үйгө келип мен түш көрдүм, үйгө келип кой бербей. Я. Абдышүкүр устаз. Башынан. Ассаламу алейкум. Устаз Абдышүкүр ажы Нарматов. Мен түш көрдүм, үйгө келип кой бербей. Деген жакшы менен экен учурашып, ошону жооруп бериңиз. Жакшы түшүнбөдүм да мен. Окуңузчу. Тагыраак жазганыңыздар да жакшы болот эле. Устаз Абдышүкүр ажы Нарматов, мен түш көрдүм. Оордум үйгө келип. Ооруп? Көрдүм экен, а? Көрдүм, аха. Үйгө келип. Үйгө келип кой бербестен. Кой бербей. Кой бербей. Кой бербей экен. Кой. Кой бербей коёт экен депчи. Кол бербей койдо. Кол бербей койдо. Күжөлүк жакты экен. Кой бербей. Кыскасы мен кол берсе койсо. Тамаман шүкүрсүз, мубарак болсун иншаалла. Худа каласа өңүңүздө да зыяраткаларсыз. Дуа кыл. Арак ичүүбү? Бир эле жолу даабат таксы. Даабатты күчөтүш керек. Ушу ичкендер менен ичпегендерди аралаштырып чыгаралы. Үч күнгө чыгарып кичине баягы бол арак ичкен өз достору бар дагы. Үч күндөн келип туруп эле кайра эле ич керек да. Ошончо 40 күнгө айдай бергиле. Анан кийин кээ бири 40 күн бекем болуп калат да. Кичине тияк бияк турганда 4 айга айдай бергиле. Ошондо өзү да кутулат, үй бүлөсү, чөйрөсү да кутулат да, баш оорудан. Аксакалдар болот. Туурабы? Ошо эң мени биринчи аксакалдарды жөнөткүлү. Аксакалдар болуп атат да бизде. Ой. Аксакалдар башында экен да. Бунун сазайыны даабат башка эч жолу жок. Ага. Апам жакында каза болуп калды да. Бир каза балдарга кызмат акысын берсек албай коюшту. Ушуга кандай карайсыз? Болот, алса болот. Өлүк жууганга, кепиндегенге, көр сатканга, көр казганга алса болот таксы. Акысын берсек албай коюшту. Мен садака кыла берем таксы. Ага. Баягы телефон боюнча айтылса, эгер урду алганын сатып алгандан кийин билип анан баягы сатуучу жок болсо, ошо эмне кылсак болот? Садака кыла берем. Эң жакшы садака кыла берем. Айт намаздан кийин. Ким айт намазга чейин сою турган болсо, жөнөкөй эле кой союу болуп калат. Айт намаздан кийин союу, ол ибадат кой союу болот. Ибадат, сооп жазылат, күнөө кечирилет, Алла ыраазы болот. Ошол күнү, курбан айт күнү, кан төгүүдөн өткөн ибадат жок. Эң улуу ибадат кан төгүү, ихраку дам деп коет. Эң ишеничтүү аз колбасалар жөнүндө сурайын. Буну муфтияттан сурайсыздар. Муфтият көзөмөлдөп турат, кайсы колбаса ошолордун текшерүүсүнөн өткөн адал. Айтса ошону карайсыздар, э? Да. Кандай? Ажабалган үйдө.
Кардиолог? Азия болуп жеткен үйдө кызмат кылгандар ошол жерден тамак жесе болобу? Ошол үйдөнбү? Жакшы эмес. Жакшы эмес. Мындай туугандар тажрыйба боюнчачы, биз ушундай бир тазалыкка, боорукерлик, адамгерчилик маданиятка өтүшүбүз керек турган. Кайсы үйдө өлүк чыксачы, ошол жерге барып тамак жебей эле, тамак алып барайлы анан көрөк. Кандай дедиңер? Эмне алып барайлы? Мен термозго жакшы чай демдеп, кичине асан салып алып барам. Дамылан курут алып барат. Я, 10 жумуртка алып барат. Көптө да кыйналбайсыз. Ошолор тамак жасабасын. Кеп отуруп ал, кичине чай ичип алчы, ысык чай коюп бер. Я, ал үйдөн чай ичпей, биз чай алып барайлы. Мисалы, кызматчылар бар го, Алла разы болсун. Кошуналардан же үйүңөр жакын эле, ошоктан эле чай ичке айлы, эле. Ушуга биз өтүшүбүз керек, э? Акыйка? Aha. Жо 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 жо. Бирөө белек берди. Макулбу? Бирөө же сатып алдыңыз. Кандай гана болбосун, мурас менен келип калды, айырмасы жок. Ошону койду, мисалы бисмилла Аллаху акбар деп сойсоңуз, эсеп сиздин мүлкүңүзгө болсун да. Сиз ээлик кылсаңыз эле болду, сое бересиз. Мен түшүнөм, бул аны кою бар да. Ошо койду өзүн соем же базардан алып келип соем деген. А, сиз өзүңүздүн коюңузга же баса айырмасы жок. Жок, бул турал көрүп турат. Кеде баяндан попту бизнесе койду, мен ачак керек баяндан болду. Ошондой эле. А. Ошону өзү башта болду деп. Молодец. Бул маселеден дагы бир маселе айта турган болуп калдым силерге. Молдо жакшы немелерди айтып берет экен дейсиз да? Караңыз. Болот. Акыйканыкы бисмиллах Аллаху акбар деп ошо акыйка кыласыз дагы, ошо нетинен мейманга дагы, өзүңүзгө дагы бардыгына жей бересиңер. Алла Таалам динин жеңил кылган. Макулбу? Ал боло берет. Андан дагы курбан айт келе жатат го. Ошол жерде акыйканы ниет кылып койсоңуз дагы боло берет. Курбанчылыкта. Кудайым берди да силерге мына. Бизге да берди. Ана ким акыйкасы болсо ошого оң келип калса, акыйкасын кылып ниет кылып койсун. Уулга 2, кыз балага 1. Бул дагы мүмкүнчүлүк барларга, а? Болот. Мындай кылыңыздар, азыр биринчи уулга кылыңыздар. Макулбу? Бир айдан кийин дагы уулга кыла бериңиздер. Өзүңүз жей бересиңер да. Итак эле койсой бизге. Койду сразу экөөнү бир сөйөм же бирин 15 күн жей. Айырмасы жок. Эң сүннөт боюнча айтып коеюн силерге. Сүннөт боюнча бала төрөлгөн күнү бир күн болуп, биринчи күн болуп эсептелинет дагы, 7-нчи күнү уулга сразу 2 койсойш керек. Ошол күнү бул сүннөт. Андан кийин өтүп кетсе мустахап болуп калат. Сүннөттүн собобу болбой, мустахаптын собобун аласың. Курбандык боюнча баягы курбандыктын собобун өтүп кеткендерге багышлаганда бир жандыкты бир эле адамга багышталып калабы же? Баардына багышталсаңыз болот. Пайгамбарыбыз бир койду үммөттүн баарына багыштап койду го. Ана. Ха? Да. Төрөгө чөктү эмне? Ал болбойт. Ал акыйка эмес, ал шүкүр. Ал кандын аты шүкүр. Акыйка качан? Акыйка төрөлгөндөн кийин 7-нчи күнү. Болдубу таасирлер? Эми дуа кылайын, а? Алла мына бизде баягы эхсан кылганда же ушул курбандык кылганда аксакалдар баягы бөгө касаптар сойгондо, сойордун алдында бир Куран окуп кой бер. Эйтти, ушул Куран окуган өзү туурабы же туура эмеспи? Куран окуп кой бер эле. Зарыл эмес го, окуп кой берсеңер зыян тийбейт. Куран окуп канчага өзү туурабы? Эчтеке эмес. Курандын берекеси деп атат. Байлыбы? Бул шарт эмес да, зарыл эмес да ал. Сүннөт дагы эмес. Фарз, важип дагы эмес. Адат жөн эле. Дагы башка? Тартынбай, уялбай сураңыздар. Бүттүбү? Анда дуа кылайлы. Сиздики акыркы болсунбу? Я. Курбан айт менен жылдыкты бир күндө өткөрсө боло берет. Да. Амин. Алхамдулиллах ва салату ва салам аля расулиллах. Раббана тақаббал минна иннака антас самиуль алим ва туб алейна иннака антат таввабур рахим.
O jaratkan Allah Kur'an hadisin nurları menen baarıbızdın jürektörübüzdü, kabırlarıbızdı, ahiretlerimizdi nurlagın. Kur'an hadisin berekelerin ya Allah baarıbızga nasip kılgın. Allah'ın baarıbızdın künülerimizdi keçirgin. Eski, jaŋı, jaşırın, açık, bardık künülerimizdi keçirgin. Ata-enelerimizdin, jalpı momun müsülmandardın künülerin keçirgin. Jaratkan Allah kança günübüz kalsa, baardığın şükürçülük menen, iman da, jakşı münöz de, ibadat da ötkörgönge baarıbızga jardam bergin. Allah'ım uşunday çoŋ jamaattan ümit kılgan, mınake dua ümit kılgan, perzentti bolaylı dep, kebirler uuldu bolaylı dep, kebirler kızdı bolaylı dep, işlerimizge iyilik bereke olsun dep, ata-enem imanga gelsin dep, aksakallar imanga gelsin dep, uşu tilekleri var eken. Jaratkan Allah bardığı özüne malum, uşlardın bardığını uşu jamaatın urmatından kabul kılgın. Dualarımızın uşu ıyık gündörde oturavuz, ıyık tündörde oturavuz. Jaratkan Allah özün kabul kılgın. Kur'an'dan urmatından birimizde dağı baktısız kılvağın, imandan acıratpağın, cüzdörümüzde cer qaratpağın. Ya Allah, ya Allah, Kur'an'dan urmatından elimizge jürtüvüzge, memleketimizge tınçtık, amandık, tokçuluk bergin ya Allah. Arğanday kırsık apat balelerden, sel kapta olurdun, kurgakçılıklardan, jaratkan Allah, imansız jaşodan baruzu saktağın, paydalı jamgırdan bergin, paydasız jamgırdan saktağın, paydalı şamaldardan bergin, paydasız şamaldardan saktağın, paydalı ottordan bergin, paydasız ottan özün saktağın, arğanday kırsıklardan özün saktağın, jaratkan Allah, en negizi imansız ölgönden saktağın. Allah'ım baruzda özüne razı kılgın, baruzdan razı olgun. Jaratkan Allah şu oğrularga şifa bergin. Şu jalpı oğrulardın katarında mına koronavirüs men oğru atkanların barına şifa bergin. Toluk turuktu şifa bergin. Arasında mına ya Allah Malik degen dostumuz da oğru atkanken ağa da toluk turuktu şifa bergin. Jaratkan Allah şu jerde kol köterip turganlardı kanday kajetleri bolsa özün orundatkın. Hiç kimge kor kılbağın, hiç kimge zar kılbağın, muhtaç kılbağın, göz karandı kılbağın. Jaratkan Allah ortamızga ıntımak bergin, tuğra tüşünük bergin, bir tuğandık bergin. Bütkül alamdagı insanlarga hidayat, iman, musulmandarga takvalık ıntımak bergin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabannar. Bir rahmetike ya arhamar rahim.